Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер! Кутмандуу кушак кечиңиздер менен. Кезектеги видеодо кезектеги сатылуучу автоунаа Шкода Rapid, жылы 2016, 1.6 объем, механика, коробка. Реклама видеонун башында айта кетейин, реклама бизде бекер, путевой проезд. 52ге келип, мына могу зданиянын жанынан келип, машинаңарды тарттырып кетсеңиздер болот. Машина тууралуу айта кетсек, историясында эки ДТП бар экен. По кузову бир сыйра көргөзөйүн сыртын, анан кийин ичин көргөзөм, салон, анан кийин условиясы тууралуу айтып берем. Бул машинанын историясында эки ДТП бар экен. Мына могу арт жагы сары менен белгилениптир, анан сол жак капталы неметиптир, сүзүлүптүр. По вложениям без вложения дейт, но ГРМди алмаштырып коюшуңар керек дейт. Ага где-то бир 15 миңдей акча кетет экен. Так, видеонун качествосу кичине начарыраак болуп калганы үчүн кечирим сурайм, достор. Анткени күн кирип кетти, ана тартабыз, мына тартабыз деп атып. Ошон үчүн кечирим сурайм, достор. Комплектациясы простой, астыңкы эки терезеси электрический, арт жактары механический. Чехолдордун состояниясын көрүп атасыңар. Подлокотник бар экен самодельный рулю. Так, комплектациясы простой эле ушундай. Коробкасы мына механика, мультимедиасы бар, кондиционер бар. Пробеги 407 000. Так, арткы немесин көргөзөйүн, арткы сиденьясы. Машина тууралуу видеонун описаниясындагы номерлерге чалып байланышсаңар болот. Эгерде ким алам деп атса, без ограничений страховка жасалыптыр бир жылга, эмки февралга чейин. И ошол ИПда иштейт экен. ИПнын условиясы 3% таксопаркта иштеш керек экен, болду. Эч кандай калган немелери жок, условиялары. Ошо видеонун описаниясында номерлерге чалып сүйлөшсөңөр болот, достор. Видеого лайк басып, комментарий жазып, каналга катталыңыздар. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, ассалому алейкум.